Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 13 август 2024 жыл. Мен сиздерге шаардын жакшы өнүккөн району болуп эсептелген ХБКда жайгашкан төрт кабаттуу общежитиядан сатыла турган бир комната тууралуу маалымат бермекчимин. Бул комнатанын ичинде санузел, кухня, бүт баардык шарттары бар экен. Комнатанын ичинде экен, мындай айтканда, баардыгы. Менимче, баардыгыңыздарга эле жакса керек. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Мен турган жер бул ХБК, Салиева көчөсүнүн боюнда турам. Бул жака 50 метр жүрсөңүздөр, Кудайберди запчасть базары жайгашкан, светофор. Ошол жерден Салиева көчөсүнө кирип, бул жака бир аз эле 50 метр жүрсөңүздөр, сол тарапта мына ушул общежитияны көрө аласыздар. Төрт кабаттан турат. Адреси Салиева 5, туугандар. Сатылуучу комнатабыз болсо экинчи подъездде, биринчи кабатта. Бул ошондо биринчи кабаттын коридору болуп калат. Караңыздар, кеңири экен. Анан жакшы жери, биринчи кабатка кирип эле, бул жака мындай бир аз эле жүрсөңүздөр, мына ушул бир комната сатыкка чыгып атат. Биринчи кабатта жайгашкан. Жалпы 16 квадрат метр. Условияларына келе турган болсок, туугандар, бул жерде суу, свет, центральное отопление, центральный канализация, баардыгы бар. Бир гана природный эле газ жок, калган баардыгы бар, туугандар. Жалпы аянты 16 квадрат метр. Бирөөнү эшикти ачып кирип келе бересиздер. Киргениңиздерде мына ушундай, туугандар, караңыздар. Сол тарапта, мына жакта күзгүсү. Кирип эле мына оңго бурулсаңыздар, санузел, ваннасы, мына душ, унитаз, аристон, баардыгы бар. Так, анан мындай бир аз эле бассаңыздар, бул жак болсо кухнясы болуп калат. Бул жакта кухонный эмерек, плита, стиралка, раковина, баардыгы мына ушул жакта жайгашкан, туугандар. Анан бул жака мындай жүрсөңүздөр, бул ошондо, туугандар, бир комнатасы болуп калат. Асты полу жыгач экен негизи. Мындай чыкканыңыздарда, ушул жерде кийин тамактанып, телевизор көрүп, жумушуңуздарды кылсаңыздар болот. Мына центральный отопление бар, айнек терезелер пластик, темир тосмосу менен. Анан домдун алдында парковочный место өтө кеңири, туугандар. Кийин келип таанышып көрөсүздөр. Центральный канализация, центральный отопление, суу, свет, баардыгы бар. Эң негизгиси, мына санузели ушул комнатанын ичинде экен. Эч жака чыкпай эле ушул жерде жашай бересиздер. Мына, туугандар, мындай түз жүрүп келгениңиздерде, мына ушундай болуп калат. Холодильниктин местосы мына жерде. Чай ичип, сүйлөшүп, жумушуңуздарды кылсаңыздар болот компьютерде. Анан могул жерде телевизор бар экен. Анан жакшы жери, туугандар, бул комната двухэтажный. Кандайча дей турган болсоңуздар, мына лестница менен мындай чыксаңыздар, бул өйдө тарабы спальный, туугандар. Азыр зерикпей мен көргөзүп берип коеюн сиздерге жакшылап. Мына, туугандар, өйдө тарабында кийин төшөк салып, ушул жакта уктасаңыздар болот. Спальный даяр экен, өзүнчө отдельно болуп, двухэтажный болуп жасалган, безопасный дейт. Мына, туугандар, күнгөй тарапта жайгашыптыр, күн тийип, жарык болуп турат. Эми, туугандар, маалымат бердим колдон келишинче. Техпаспорту бар дейт, закон түрүндө өзүбүз өткөрүп беребиз, баардыгын жакшылап атат. Эми ушул двухэтажный болгон, сатылуучу, баардык шарттары бар бир комнатанын баасын айтайын сиздерге. Баасы болсо 1 400 000 сомго бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо, келсе, сүйлөшсө, дагы жакшы кеми болот деп атат. Өзүңүздөр билесиздер, айткан баасында эч ким сатпайт. Кийин келип сүйлөшүп, кол алышып көрсөңүздөр, жакшы жакшы кеми бар экен. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар. Ушундай даяр болгон сатылуучу бир комнатаны колдон чыгарбаңыздар.